15 январь 2023 жыл. Сиздер Машина КХ каналын көрүп жатасыздар. Жалпыңыздарга салам алейкум. Азыр сиздерге Hyundai Porter унааларын көрсөтөбүз. Чапалагын базарынан Ош шаарындагы башталган унааларды көрсөтө беребиз. Аба ырайы азыр -8 градус көрсөтүп жатат. Температуранын түшкөндүгүнө жараша балдар да түштү, көрөлүчү. Мо Портер бирден баштасак канда өзгөчөлөнүп турат. Мындай көрдүңүздөр, алтын түстөгү краскалап койтур, бампер менен защитный дугасын 2000-чи жылы чыгарылган 2.5 нарашка бар. Мынакей от алып жүргүзүп койгон. Көрдүңүздөр, ассаламу алейкум. Канчада отасыз? 620 000 сом. Жакшы. Дөңгөлөктөрү, алдыклары, кышкы шыптары да бар экен, арканкылары деле ошо кышкы, бирок бир аз протекторлары орто абалда экен. Так, так. Анан аз чыгыптыр, мына аз. Көрүңүздөр, кенен катар. Мындай мурдагы окшоп тыгылып коюлган унаалар жок. Мо Портер бирди сурайлы. Ассаламу алейкум. Канчада отасыңар? 700 дедим ака. 700 000 сом. Нарашка бар, кабинанын үстүндө багажнигі бар. Жабыкпы? Мынаны алып көрсөтүп коер эле. Мына Портер ака, 2002 жылы, өзүм 5 жылдан бери мүнчү. 5 жылдан бери минип жүрөм дейт ээси. Мынакей. Мотор коробкалары жакшы, э? Коробка жакшы, ходовой жакшы. Ходовой жакшы. Кайсыл жакта жүргөн? Ошто элеби? Жакшы. Шаарда жүргөн Портер экен. Так, мынакей. Кош дөңгөлөктү кылган окшойт менин оюмча. Но Россиядан эле алып келген Портер болуп көрүнөт. Кош дөңгөлөктү экен. 2008 баасы жазылган эмес. Качада отасыздар сиздер? Жакыны 750. Мынакей жакын айтканы 750 000 сом дейт баасы. Нарашка кабинанын ичинде багажник жана дуга бар. 2003, 2006 ушундай Портер. Бул да от алып жүргүзүп койгон. Мынаны карасаңыздар, көптөн бери мындай көрүлө эле, матчы ачык болуп турган аралыктары. Так, бул жерде Россиядан алып келинген Портер 1. Бул кош дөңгөлөктүү эмес, бортовой. 2006. Эми көрсөтүп турар эле, басы жазы такталбаса деле. Кимдир бирөөгө кызык болуп калышы мүмкүн. Чалып, тактап суроо аласыздар. Могу жерде басы жазылып турган Портер 1 көрсөтөйүн. 2001, 700 000 сом. Нарашка барбы? Же жокпу? Нарашка? Бар. Бар экен. Кабинанын үстүндө багажниги бар. Себеби мынакей тешикчелер турат, коюлган экен да. Бар. Так, болду. Так. Мына Портер 1. Нарашка барбы мында? Тешикчелер жокпу? Тиникелерин жан койгон экен могу капталында, ошон үчүн. Родная краска бир кол минилген дейт. Мен бүгүн экинчи Портерди ача албай атам, ээси жеңил эле ачып коюп атат. Мынакей. Чындыгында суук болуп жатат. Дөңгөлөктөр, алдыклары кышкы. Бир кол минилген дейт мынакей. 2000-чи жылы чыгарылган 2.5. Баасы канча болду? 650 000, аз ба чыгып? 650 000 сом, бир аз түшүп берем дейт. Жакшы. Болду. Мынакей. Так, көрүп атасыздар. Талдап көрүңүздөр, биздин мурдагы видеолорубузга, мурдагы апталарда тартылган видеолорубузду көрүп, салыштырыңыздар. Кандай болду экен? Баалар кымбаттадыбы, түштүбү? Менин оюмча
biraz düşüp baratat. Anan. Aha, bul bolsa mundan da karansızlar. Klonkala koyup dur. Portarda. Bunlar sizlerden mi? Kaça da otasınlar? 900 bin. Свежий ба? 2004. Свежий екен. Свежий Кореядан алып келгендер бар. Растаможкасы кымбатырак төлөнүп, ошого байланышта мынакей баалардагы кымбатырак болот. Ушундай. Так, анан satıldı o portör. Kaçağa gitti? 860 binge. Yılı kaça? 2014, 126. 860 binge. Jakşı. Narashka joken ha? Kabinanın üstünde bagajnik var. Jakşı algan adamga nasip olsun ha? Satkan adamga akçasından bereket tapsın deyin. Tak. Ulan törelli. Dubl kabina. Surap rölçü. 133 CRDI. Кабинанын үстүндө багажник бар, нарашка коюлган. Маалымат кагазы жок экен бирок. Ассаламу алейкум. Сатылып атабы же сатылдыбы? Жылы канча? Жылы 2015. 2015. Так, баасын канча деп атасыңар? 950. 950 000 сом. Телефон номерди айтып болобу? Канча? 550. 550. 00. 00. 66. 66. 69. 69. Болду. Жакшы сатып алды. Мына ушундай дубль кабина. Кимге кызык болсо, мына өзек айта кеттик. Чалып сурап алыңыздар кызыккандарга. Так, моо портерди көңүл салып коюңуздар. Жаңы эле портер экен. Портер 2 GK Motor Club, Motor Club. Максималдуу комплектация деп жазылып турат. Жаңы алып келинген Кореядан 2022 25. Мынакей контроль полосы, распознавание пешеходов, ушул радары турат. Жакшы. Заманбап жаңы функциялардын бири сонун. Так, дагы кайсы навороттор? Мен бул эми максималдуу эмес, бирок монитор жок, жөнөкөй магнитола турат, бирок ошентсе дагы комплектация жакшы эле. Мультируль, круиз контроль бар, отургучтарын жылытуусу жана вентиляциясы айдоочуда бар, рулунда жылытуусу бар. Бир зоналуу климат да аябай жакшы. Коробка механик 6 ступка, USB, антизанос. Ошол контроль паласы, өчүрүп жандыруу баскычы бар. 20000 доллар дейт. 20000 долларбы? 20000 кем бар. 20000, ооба, кеми бар дейт. Болду. Ушундай жаңы портерди сыгыр. Пробеги канча болуп калган? Пробеги, а, 1-2 бизде сурап көрдүк эле. Эси бир жака кетти, биз да сурап көрүптүк эле, баасы 20000 деди дейт. Жанында турган адамдар болду. Ушундай портер 2. Моо портерди сурап көрөлүчү. Канча деп атасыңар портерди? 1 миллион. Нарашка багажник коюлган экен, жакшы. Свежий деп турат. Жазылып мына ушундай накладкаларды карасаңыздар, фарага башкача көрүнүштү көрсөтүп экен, жакшы. 2017 механика 2.5. 1 миллион сом. Суппортер 2. В принципе жакшы эле көрүнөт. Салонда бир көрсөтүп коёлу. Отургучтарында жана кулактарында жылытуусу бар, коробка 6 ступка, кондиционер бар. Болду.
Porter 1 бул да свежий келип тура. Канча болду алып келгениңерге? 1 ай. 1 ай болду дейт. Эгер сыр болбосо растаможка канча болду? 3800 доллар. Мына көрдүңүз бе? Уу алдыңыздар. Дагы да айтып коёюн, ошо портер 1лерди алып келгенге болбойт дегендер. Мына алып келип эле растаможкасын кымбат төлөп алып кирсе болот. Кыскасы 1 эле портер эмес, башка унааларды деле. Растаможка бирок кыйла кымбат болот. Ошону да эске алып коюңуздар. 2004 механика. Кандай кичине мындай марафет кылдыңарбы? Краска праска кылып, а? Краска болмок. Бир аз сырдалыптыр. Нарашка коюлган. Кыскасы Кыргызстанга ишке даяр кылып коюптур. Дөңгөлөктөрү дагы жаңы протекторлору баякы мынаки көрдүңүздөр. Линиялары турат. Жолул эле деп атат даже. Чуркаганы 252612 айландырылбадыбы? Өзүнүкү дейт. Жакшы. Торпедасында эле жарык жерлери жок. Мында Портер 1. Жакшы. Болду так. Улан төр эле. Портер 2 дубль кабина 133 CRDI. Бул дагы даяр ишке. Нарашка жана кабинанын үстүндө багажник бар, Geobim мотор защитный дугасы, ошол контроль паласынын аппараты деген 2020. Мынаки. Так. Салам алейкум, кандайсыңар? Канча деп атасыңар? 1 миллион 550 миң. 3 жылуу тең бар. Кайталап айтпай бербейин, кайсы кайсылар экен уже билдиңиздер. Рулу кожа, электро күзгүлөр жыйылуусу менен кошо. Жакшы. 1 миллион 150 миңби? 550 миң экен. 550 миң дейт. 1 миллион. Так, анан Kia Bongo. Кимден экен? Силерденби? Канча болуп атат? Канча? Жок. 2021. Баасын билбейсиңер примерно? Баасын точно айта албайм деп атат. Мультироль 44400 км чуркаган экен. Так, вентиляция дагы бар экен, жакшы. Отургучтарында перфорация бар, жайындасы жакшы, муздак жел дагы жүрүп турат. Антизанос, кондиционер шулар бар. Бонго 3. Анан моуну сурап көрөлүчү. Портер 2 133 CRDI. Нарашка кабинанын үстүндө багажник бар. 2018 коробка автомат. Мындай стоячий монитор турат. Ассаламу алейкум. Канча деп атасыздар таксылар? 1 миллион 350 миң. Мультироль, рулю кожа, жылуутунун үчөөнүкү тең бар, кондиционер бар, антизанос, USB AUX iPod разъемдору бар. Так, чуркаганы 261 000 км. Жакшы. 19. Мынабы? Портер 2, кабинанын үстүндө багажник бар. 2019 коробка автомат. Комплектация Gold. Комплектация Gold дейт. Портерде кичине мындай опытыңар барбы айдагандан? Же сатып элеби? Себеби сураганым мага да чалып неме кылып калып атышат, Портер 2 автоматтары кандай ишке назигирак келбейби деген. Жакшы эле болуп атабы? Жүктү көтөрөбү? Тартып эле атат, а? Кандай жүктү ушундай? Жакшы. 1 литр солярка ашыкча. 1 литр солярка ашыкча дейт, бирок жүктү ошондой эле көтөрө берет. Жакшы. Бир зоналуу климат да жакшы. Жылуутуулардан бардыгында тең бар. Мультироль. В принципе, комплектация жакшы, өзү негизи жакшы. Жыйылуусу да бар айтмакчы. Мына баскыч аркылуу күзгүлөрүн жыйылууса да болот. Баасын канча дедиңиз? 1 миллион 300 миң сом. Канча болду алып келгениңизге? 2 жума болуп калды, номер алган. 2 жума болуп калды, номер алганга дейт. Болду.
Мына ушул менен биз да видеобузду жыйынтыктайбыз. Бүгүнкү тартыла турган жана тартылган видеолорубузду бардыгын ушундай активдүүлүк менен үзбөстөн түрдүрбөй көрүңүздөр. Себеби кызыктуу маалыматтар ар бир моментинде тең болот. Анан каналыбызды сөз колдоп, лайк басып, комментарий жазып, каналга жазылдыктар подписаться баскычын басып жазылып коюңуздар.